аналитикалық репортаждар, ар түрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана сүрөтчүлөрдүн көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Ободо мен Мэрим Асаналы. 5 ноябрда Кыргызстандын парламенти өкмөттүн жаңы курамын бекитти. Аны кайрадан Темир Сариев жетектеме болду. Мурдагы өкмөттөгү 16 министрдин 11'i öz ordunda kalıştı. Bekitilgen hükmettin jeke kuramı değerlik murdağıday kaldı. Premier-ministerdin ordunda şaylogu çeyinki 5 ay başkargan Temir Sariyev özü kaldı. Sariyev'ten kayradan şaylanışın ekspertler murdali aldın ala aytışkan. Mınday tayanaqtı alar globaldık kaçılıktın uçurunda ölkü mıktı ekonomist gerek ekendigi menen tüşündürüşkön. Sariyev ubaktılı hükmettin törögasının orun basarı olup, 2010-cu jıldan baştap ekonomika jana monopoliyaga karşı sayasat minister лигин министри болуп иштеп турган. Темир Аркембаевдин кандидатурасы ошол эң бүгүнкүгө туура келди. Бүгүнкү талаптарга. Эмнени талап кылып атышат элдер? Биринчиден бардык жерде айтышты туруктуулук. 25 премьер-министрди алмаштырдыңар, шайлоодон кийин эле фракциялар бар, бусту кандап барын биле берет экенсиңер. Ошол өкмөт аягына чейин иштеп чыгыш керек деген ой. Эксперттер гана эмес, карапайым адамдар да гана. Дейт Атамекен фракциясынын лидери Өмүрбек Текебаев. Бул жолу министрлер кабинетинин башчысына өз командасын өзү топтоого мүмкүнчүлүк берилди. Буга ылайык өкмөттүн ар бир мүчөсү үчүн премьер-министр өзү жооп берет. Биз ачык айкын жана таза мамлекеттик саясатты жүргүзүүгө даярбыз. Өкмөт жалпы эле аткаруу бийлигин жарандарыбыздын мамлекетти башкарууга активдүү катышуусун бардык шарттарды түзүп берет. Талкыбыз бакуат, байгер, коопсуз өлкөдө жашоого татыктуу. Премьер-министр катары айтып кетем, жаманы болсо өзүм көтөрөм, жакшысын силер менен тең бөлүшөм. Деди жаңы шайланган премьер-министр парламенттин жыйынында. Бул жолу эки министрликтин башчылары гана алмаштырылды. Айыл чарба министри болуп, Өнүгүү Прогресс фракциясынын квотасы менен Турдуназар Бекбоев дайындалды. Ал 2009 жылы Жалал-Абад облусунун губернаторунун орун басары, андан кийин шаардын вице-мэри болуп иштеген. Анын келиши менен министрликке өзгөрүүлөр болот деп күтүлүүдө. Муну анын адистик тажрыйбасы менен эмес, Өнүгүү Прогресс фракциясынын программасы менен байланыштырышууда. Он пришел по квоте партии Өнүгүү Прогресс. Ал Өнүгүү Прогресстин квотасы менен келип жатат. Партия шайлоого айыл чарбасындагы абалды жакшы уруу демилгеси менен катышты. Өнүгүү Прогресс партиясынын шайлоо мезгилинде берген убадалары канчалык деңгээлде алистандоо саясаты менен дал келерин жаңы министрдин ишинен көрө жатарбыз. Улучшению ситуации в сельском хозяйстве действительно будет отвечать их. Жаңы шайланган өлкөнүн башкы экономисти Арзбек Кожошов өкмөттөгү жаңы адис эмес. Ал өз карьерасын 96 жылы финансы министринин бюджети башкаруу боюнча башка адис болуу менен баштаган. 9 жылдан кийин финансы министринин орун басары болуп, ал кызматта 8 жылдан ашык иштеген. Что касается Министерства экономики, которое достался квоте Кыргызстану... Ал эми экономика министри болсо, Кыргызстан фракциясынын квотасы менен келди. Ал мамлекет башкаруу системасында жетиштүү иштеген жетекчи. Бул аткаруу бийлигиндеги жаңы адам десек болот. Ортоңку звенодогу жетекчиге карата жакшы же жаман деп айтуу болбойт. Бирок жалпысынан алсак, экономика министрлигине өз программасы бар адам келиши керек эле. Пришел бы туда со своей программой. Кошумчалады саясаттануучу. Экономика министри Арзбек Кожошовтун тармакты өнүктүрүү боюнча азырынча программасы жок. Ал өзүнө мурдагы министр баштаган бардык иштерди улантмакчы. Мурда ушул ведомствону башкарган министрлер кабинетинин башчысынын жардамы менен дүйнөлүк каачылыктан өлкө экономикасына тийгизген минималдаштырууга болот деп терең ишенет ал. Я еще не начинал. Мен азырынча өз ишимде баштай элекмин, учурдагы абал менен тааныш элекмин. Азырынча менин колумда материалдар жок, ошондуктан мен так бир нерсе айта албайм. Темир Аргинбаевич өзү экономика министри болуп турган жана ал экономиканын жана учурдагы абалды жакшы билет. Биз өлкөдөгү учурдагы каатчылыктын таасирлерин минималдаштыруу үчүн болгон чараларды көрөбүз. Наши меры, чтобы кризис был минимизирован,
нашей стране. Деп ишендирди Арзыбек Кожошев. Кожошев экономикалык блок боюнча вице-премьер-министр болуп дайындалган Олег Панкратовтун ордуна келди. Ал эми социалдык маселелерди чечүү вице-премьер Гүлмира Кудайбердиевага жүктөлдү. Ал мурда президенттик аппаратынын социалдык саясат бөлүмүн жетектеп турган. Анын пикиринде тажрыйбасы анын иштин алып кетүүсүнө жардам берет. Однозначно, что социальная сфера. Албетте социалдык тармак татаал жоопкерчиликтүү тармак, бирок президенттик аппаратта 3,5 жылдан ашык алган тажрыйбам мындан аркы ишимде чоң жардам берет деп ойлойм. Анткени бул жерде биз стратегиялык документтер социалдык тармактагы учурдагы абалды талдоонун үстүндө иштедик. Ошондуктан бул тажрыйбамдын жардамы тиет. Социалдык тармак биздин коомдун жашоосу, биздин коомдун жарандары ар күнү баштарынан өткөрүп жаткан билим берүү тармагы, саламаттыкты сактоо жана социалдык камсыздоо жаштардын, кары картаңдардын, балдардын маселеси. Социальной сфере, поэтому я думаю, что он, конечно же, поможет. Деди Гүлмира Кудайбердиева. Ал эми биринчи вице-премьер-министр болуп дайындалган Аалы Карашевтин кадыр баркы идеалдуу деп айтуу кыйын. Ал экс-президенттин соңку жарым жыл башкаруусунда вице-премьер кызматын ээлеп турган. Анын Бакиевдин элге каршы акциясына катыштыгы бар деп айыпталып жүргөн. Ошондой эле 2007 жылы Ош облусунун губернатору да болуп иштеген. Биринчи вице-премьер-министр болуп 2011 жылы дайындалган. Бир жылдан кийин мамлекеттик кадр кызматы жетекчиси болуп дайындалган. Бул жолу биринчи вице-премьер-министрдин жоопкерчилиги көбөйтүлдү. Эми ал кошумча аймактардын өнүгүшүн, реалдуу сектор жана чек араларды коргоо милдеттерин аткарат. В решении вопросов делимитации, демаркации границ. Чек араларды делимитациялоо жана демаркациялоо маселелери биринчи вице-премьер-министрдин деңгээлине чейин көтөрүлгөн. Өзбекстан жана Тажикстан менен өкмөт аралык комиссиялар, ушул комиссиялардын деңгээлинде иш жүргүзүлөт. Баары биздин мамлекеттин кызыкчылыгын эске алуу менен ишке ашырылат. В интересах нашего государства. Деди биринчи вице-премьер. Эксперттердин Алы Карашевтин экинчи жолу бул кызматка дайындоо анча деле натыйжа бербейт деген пикирлерин белгилей кетүү керек. Ушундай эле пикир улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин төрагалыгына Абдил Сегизбаевдин дайындалышына карата да айтылды. Анткени мурда Сегизбаев төраганын орун басары болуп иштеп турган. Буга чейин ал президенттин маалымат саясаты боюнча кеңеши кызматын ээлеп турган. Ал эми биринчи президент Аскар Акаевдин акыркы пресс катчысы болгон. Анын мындай иш таржымалы көп суроолорду жаратат. Бирок улуттук коопсуздук үчүн башка жоопкерчиликти алган мындай кызматка дайындалышы мурдагы күч кызматкерлерин анча деле таң калтырган жок. Должность политическая, и на эту должность могут назначаться и гражданские лица. Бул кызмат саясий кызмат жана бул кызматка күч кызматында иштебеген жаранды дайындоого болот. Ошондуктан бул жерде таң каларлык деле эч нерсе жок. Бул күткөн эле нерсе болчу. Эң негизгиси мындай дайындоолордон жана жаңылык киргизүүдөн мамлекетке пайда болуш керек жана ал мамлекеттин туруктуу күчтүү болушуна негиз болушу шарт. Мамлекеттеги коопсуздук жана туруктуулук эл аралык нормаларга жооп бериши керек. Мындай эл ишенимин жаңы шайланган өкмөттүн курамы аныктоосу шарт. Баарын убакыт көрсөтө, чоң тоскоолдуктар бар. Анткени учурда ансыз деле эл аралык террористтик экстремисттик күчтөрдүн тенденциясы өсүп, экономикадагы чоң көйгөйлөр жана коомдогу чоң түрдүү көз караштардын орун алып жаткан учуру. Бирок анын көп сандагы адистери, бир нече жылдан бери иштеп жаткан бир топ тажрыйбалуу орун басарлары бар. Мен ойлойм, алар жардам беришет деп. Андан сырткары күч түзүмдөрү боюнча кеңешчиси катары бул түзүмдүн мурдагы төрагасын коюшту. Эгер атайын кызматтын жетекчиси мыйзам нормаларына шайкеш келген жумушту алып барса, анда коомдо ардыгерлер да жаңы көйгөйлөрдү чечүүгө жардам берет. Эң негизгиси баары алынган багыттан мүмкүнчүлүктөрдөн жана бул түзүмдүн жетекчилиги мыйзамга ылайык иш алып баруусу шарт. Все зависит от направлений, от возможности, от соблюдения законности данной структуры и руководителя этой службы. Деди мамлекеттик улуттук коопсуздук комитетинин мурдагы жетекчисинин биринчи орун басары Артур Медетбеков. Жалпысынан эксперттер өкмөттүн профессионалдык курамына орточо баа беришүүдө. Ал эми депутаттар кабинетинин алсыз звеносу катары ветеринардык жана фитосанитардык кызматынын аташты. Последние 2 года ничего не сделал. Акыркы 2 жылда бул кызмат эч кандай иш жасаган жок. Биз жогорку кеңештин депутаттары бул кызматка тиешелүү маселени чечүүгө аракет кылдык. Алар эч нерсе чечишпейт, баарын өз ордунда таштап коюшту. Менин оюмча бул туура эмес. Тезден жетекчини алмаштыруу керек. Эми премьер-министр алмаштырам деп убада берди. Ал убадасын аткарабы жокпу убакыт көрсөтөт. Күтө туралы. Калган министрлер 1,5 жыл иштешти. Алардын жетиштүү тажрыйбасы бар деп ойлойм. Мурдагы министрлерди калтыруу мен ойлойм бул жакшы вариант. Анткени жаңы келген министр өзү келген тармакты окуу үйрөнгөнгө эле көп убакыт өтүп кетет. Пока придет год, он озвучит свои мнения. Я думаю, что мы в этом году этого не можем ждать. Дейт эл депутаты Сайдулла Нышанов.
Министрликте негизинен акыркы 15 жылдан бери мурдагы бийликтин кадрлары болуп иштеп жүргөн адамдар келишкендигин саясаттануучу Игорь Шестаков белгиледи. Министрлердин жаңы кабинетин түзүүдө мурда иштеп жаткан министрлердин 50% өз ордунда калышты жана кадрларды шахматтык жүрүш боюнча алмашуу принциби колдонулду. Мурдагы биринчи вице-премьердин мамлекеттик каттоо кызматынын жетекчилигине дайындалышы болду. Перетасовывается одна и та же колода чиновников. Негизги министрликтерге ошондой эле вице-премьер министрлик кызмат орундарын мурдагы эле бийликте жүргөн чиновниктерди кайрадан көрүүгө болот. Бул жаңы коалиция түзүлгөндө ачык көрүндү. Өткөн парламент өздөрүнүн катарында иш белге адис башкаруучулар аз болгондуктан көпчүлүк учурда өкмөттүн курамына мамлекеттин кызыкчылыгына төп келген өлкөдөгү эң көйгөйлүү социалдык экономикалык маселелерди чече билүүгө жөндөмдүү адистерди эмес партия жетекчилерине жаккан адамдарды жөнөткөн учурларга күбө болдук. Ал эми соңку 5 жылда улуттук стат комитетинин маалыматын эске албаганда өлкөдө көңүл жылытаарлык жакшы өзгөрүүлөр орун албагандыгын эксперттер дайыма белгилеп келишет. Особого оптимизма я не испытываю, по крайней мере. Өз кезегинде өкмөттүн жаңы курамын дээрлик бир добуштан колдошкон эл өкүлдөрү бул жолу өкмөт мүчөлөрдү өлкөгө өнүктүрүү үчүн болгон күч аракеттерин жумшайт деп үмүт артышууда. Ал эми алар топтогон иш тажрыйбаларды алардын ишине көмөк көрсөтүүгө кызмат кылат. Ошондой эле мурдагы чакырылыштагы жогорку кеңеште болуп тез-тез министрлердин кабинетин алмаштырууга негиз бербейт деп ишендиришүүдө. Белгилеп кетсек, өткөн 5 жылда 4 жолу өкмөт алмашылган. 16 эски министрдин 5-өсү алмаштырылган эске ала турган болсок, адистигине жана тажрыйбасына карап, дайындоо бул биринчи критерий эмес экендигин кабар берет. Азырынча биздин жетекчилер тажрыйба топтоп, ишке киришинче убакыт талап кылынат. Материалды Атайын Айдабул пиар үчүн Айтунук Нурдинова даярдаган. Силер Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган IWPR радио берүүсүн тыңдадыңыз. Бардык радио материалдарды IWPR чекитнет жана Кабар чекит Азия сайттарында окуп жана уга аласыңар. Чыгарылышты мен Мейрим Асаналы алып бардым. Аман болуңуздар.